Эч ким көрбөй калган, сахнага чыгам деп жүргөн, талпынып жүргөн балдарды ушул сахнага алып келип, анан буларды элге таанытуу, бул мен эң жакшы көргөн кесибим да. Бүгүн дагы ушул жерге, группага келип кошулуп отурган бир эң жаш, куурул болом деп жүргөн жигитти чакырайынбы? Кол чаап тосуп алгыла, күлдүрө албаса да күлүп койгула. Сахнада Али Султан деген, куудулдардын султаны болом деген менин балам Али Султан, кел. Жаныңызда турайынчы кичине. Артистмин десем, эч ким ишенбей атат. Рахмандар менен жүрөм, Абдылда менен жүрөм. Ишенбесеңер, ана деген жерден стол көтөрүп өтүп кетем, ошо мен десем деле болбой атат. Кол чаап Али Султан. Устатыбыз, агайыбыз Рахман Разыков. Рахмат, агай, рахмат, рахмат. Чындан эле артистмин, чын. Ишенбесеңиздер, Тынар, Борончу, Абдылда, Рахман дегендердин концертин мурда көрүп калдыңыздарбы? Ошону стол көтөрүп өтүп кетчү элем го, ошо мен да. Бүгүн сиздер менен сыйкырдуу сыр сахнада жүз көрүшүп атканыбызга абдан кубанычтабыз. Агайымды кичинекейимде көрчү элем телевизордон, азыр деле жанынан көрүп атам. Кудайыма шүгүр кылам, дагы деле жүрөт. Кудай өмүр берсин, ден соолук берсин. Рахмат, рахмат. Мен концерт уюштурам деп дагы жоопкерчиликти мойнума алып, анан билет сатып, базарларды кыдырып жүрөм. Элдерге айтып, Рахман байке силерди чакырып атат, келиңиздер, сүйлөшө турган иштер бар деди да. Ошо сиздер менен сүйлөшүп отурабыз го. Келип туруңуздар, биздин үй ушул жерде, көрүп алдыңыздар го, катташып туралы. Айттыңыздар го, мен билет сатып жүрсөм, айрымдарыңыздар «Кимдер катышат, белгилүүлөрдөн кимдер бар?» дедиңиздер го. Белгилүүлөрдөн мен бар, калгандары балдар, мына көрүп атасыздар го, кызмат кылып атышат колдон келишинче. Жакшы отурасыздарбы? Концерт жагып атабы? Эми жакпаса деле рахмат. Саат 10 болуп калды, эми чыгып кетип калмак белеңиздер, башка вариант деле жок да. Көрөсүздөр, билетти алып алдыңыздар, главное, туурабы? Мына алдыда отурган апаларды көрүп, мен кемпирдин колунда өскөм кичинекей кезимде. Небере жетелеп келген апаларыбыз болуп турбайбы? Апаларды көрүп, мен кичинекей кезим эске түшөт да. Мен айыл жергесинде өскөм. Бир жылда бир шаарга түшчү элекпиз. Анда да 31-августка жакын, 1-сентябрды утурлай, бирок мен эки коён атчу элек да. Ошондо 31-август эгемендүүлүк күн, майрам, 1-сентябрь окуу билим күнү, экөөнү утурлап форма кылчу элек и майрамдачу элек. Анан чоң энем мени колуман жетелеп, автобуска салып, шаарга алып келип, чоң энем бирок жетелеп кетип баратып, мени чоң базарга жетпей калчу эле байкуш. Ушу поезд жолдо жана распродажа саткан жерлер бар го, ошол жерге келгенде башы ооруп калчу эле. Мага ошол жерден кайрылуу жасайт эле автоматически: «Балам, төбөм ыргып атат, ушул эле жерден кийинели да кетели», — дейт. Көрсө, ошол жерде кийим арзан сатат экен да. Макул, улам, акча чоң энемде да, башка вариант жок. Костюм алып берет, костюм да чоң келип калат. «Чоң эне, костюм чоң келип калды го, размер жок, бул жерде бүт эле распродажа экен», — десем, «Болот, балам, кие бер, агаң экөөң кийесиң, кие бер, эмне болуптур, эмдиги жылы кийесиң», — дейт. «Кененирегин ал», — дейт. Пейилдин кенендигин караңыздарчы. Костюм шымды алып берип туруп, бутума кроссовка алып берип койчу. «Э, чоң эне, костюм шым менен кроссовка кандай форма болот? Костюм шымга макул, мектепке кийгем, кроссовканы кайда киймек элем, экөө бирине бири дал келбей жатпайбы?» — десем, «Болот, балам, костюм шымды тойго кийесиң, кроссовканы койго кийесиң, экөөнү бириктирип мектепке кийип кетесиң, жакшынакай форма болот», — деп кийгизип коет. Макул болосуң, кийингениңе сүйүнөсүң, шаарга келгениңе сүйүнөсүң, кубанычыңда чек жок менин. Кайра бекетке кайрылып келесиң. Негедир ошол күткөн күнүң бат өтүп кетет го, бир элес болуп, көз ирмен болуп кайрылып келесиң. Автобуска келсең, чоң энеңе место бар, сага место жок. Автобустун аяк жагына ун, арпа, жүгөрү, буудай жүктөп коет го, ошол жака өткөзүп коет. Жапжаңы кийим менен боп-боз ундун үстүндө отуруп алып келе бересиң кычыраган боюнча. Кылкылдап поезд баратса, кылгырып көзүнөн жаштамат деп келатсаң, автобуста бака шака эчтекеге көңүл бурбайсың, көңүлүң айланып. Бир жылда бир машинага түшсөң, башың аябай ооруйт го. Анан автобустан өлгөндүн үстүнөн көмгөн болуп, ырлар жаңырат го, куттуктоолор кетчү эле ал убакта. Алыста жашап жаткан эжем менен жездем ажырашып, кайра жарашкандыгы үчүн Дарыйга Жалгасынан «Бар бекен эсте баягы» деген чыгармасын берип коесуздар десе, ошол жерден ыр кетчү эле Кыргызстан ондорунан суроолор боюнча. Бар бекен эсте баягы, бакчы айыл аягы, күн чыга эшке баратып, көлмүңдөп шаттык баяны, баяны. Десе, мен ыр уккандай болбой эле, апам «Мына кыз» деп кыйкырып аткандай болуп, мындай сергибейт элем да. Кулагыңа ошо сиңип калат экен, мойнуң үзүлгөн дегендей болуп элечи. Апам кыйкырып атат окшойт деп чочуп кетсең эле, карасаң, автобуста келе атасың, аура башка ыр жаңырып аткан болот. Ошентип үйүңө жетип келсең, сенден улуу байкең мынтип автобустан чөрүң менен тосуп алып, «Тур, малга жөнө» дейт го. Эки бир аз башым ооруп атат, эс алып албаймынбы, бүгүн сиз карап турбайсызбы, мен эртең чыгайын десең, «Жок, анда эмдиги жылы шаарга барышыңды ойло» дейт го. Эмдиги жылы шаарга барышыңды ойлойсуң, себеби очередтешип аласың да. Байкең жаңы жылда барат, сен күздө барасың, бири жазда барат, очередтешип аласың. Кой, зорго келген очередь дагы урдуруп ийбейли деп, кийинки жылды ойлоп, мен чабаным аласың, колуңа радиону карматып, атты мингизип, койго жөнөтүп эт. Кой кайтарып жүрсөң, өзүң койдон кутула албай жүрсөң, келип туруп ыры жаңырат го баягы радиодон. Коңур жайлоо жашылдыр, салкын желди жайлоо асылдыр. Кокту белес күнгөй тескейден, кой кайтарган күнүң сагынам. Десе, радионун жерге бир чаап ийгиң келет да. Радионун жерге чаап ийейин дейсиң, байкуш аяйсың. Кечинде үйгө аман эсен жетиш керек. Кийинки чабандарда чер жазыш керек да. Медет, мама. Бир күнү атам айтат: «Балам, койлорду жакшылап карагыла, мен шаарга кетип баратам, мал базарга. Кошунанын койлоруна карышкыр тийип атыптыр. Сен кечинде үйгө келип эле койчу. Эски тонду жамылып, коронун четине жатып ал» дейт. Тон дагы койдун терисинен жасалат жанагы эски тон. Мен коронун четинде жатсам, а койлорго сезет карышкыр келатканын, үркөт. А мен уктасам, аябай катуу уктайм, өлүктөн эле бери эле уктайм. Мен бир карап калса, кайфым жаман карайт. Кокус койлорду жебей, карышкырга баягы алдынан эле чыкса, чыдап калат да. Мен осы тийип, мени жеп кетсе, эмне болуп атат десем, койду жегенден көрө сени дегенде мени ыңгайсыз карап койсо болот. Кокуй, бир койчодо кадыр бар калбай калыптыр. Кой, жашоону өзгөртпөсөк болбойт. Артист болом деп ниет кылчу элем, артист болоюн деп келе бергем. 4 жылдан бери борбордо врач болуп, чоңдорго квартирант болуп, тоңдордо даже кызмат кылып, тойлордо кыялданып эле жүрөм борбордо. Жакшы тилек жарым экен да көрсө. Рахмат, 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 рахмат. Я Кудай, өзбектер айтмакчы, аматыңы бер, нашкүр пандамызу дейт өзбектер. Рахмат, туугандар, сиздер мынтип кол чапсаңыздар, мен булардан бөлүнгүм келип атат, чын. Э, ушунчасы менен жүрүп эмне кылам мен? Билетти өзүм сатсам, ходду деле өзүм карап атам, баратам, туурабы? Өзүң эле коюп койсуң, колдосоңуздар. Ар бир адам тилек ниет кылат. Бирөө бир жумуш жасаса, ийгилигине кубанат. Дыйкандар эрте жаз үрөн сээп, күзүндө түшүмүн жыйнап, кумарланат, кылган эмгегиңдин акыбети кайтты деп. Менин эң ушундай бакытым, ийгилигим сиздерден канча бир 50 сантиметр болсо да бийигирээк жерде сыйкырдуу сыр сахнада жүзүм чыгарып жолугуп атканыма Кудайыма миң мәртебе шүгүр кылам. Кош келипсиздер, рахмат, рахмат, рахмат. Ден соолук берсин сиздерге. Мен ушундай болоорун сезгем. Мен түндө түшүмө киргенсиздер, түшүмдө точно сиздерди көрдүм. Турмуш жолуңуз башка болсо да, зато жүрөгүмдө силердин элесиңер жашайт. Ар бир адам жаңы келген келин сыяктуу болот экен, бирине жакса, бирине жакпайт экен. Кечээ мен Дордойдо билет сатып жүрсөм, бир келин айтат: «Рахман экен тууралуу мага сын пикир айтып атат». 60 жаштагы Рахман экен сынабачы, караңыздарчы. Эми 70ке келип калдым, ушул үчүн сынабай эле койбойсуңар. Биз таарынбай эле коебуз сын пикиргечи. Ошон үчүн жаксак да, жакпасак да, жактыргандай болуп отургула, башка вариантыңар жок. Чын билет кыздарды алып алгансыздар. Эми мен көпкө сүйлөп турган болбойт. Анын үстүнө концертке түшкөн акчаны жалгыз мен албайм. Ошон үчүн мен жагымдуу бир чыгарма аткарып берейин, анан кирип кетейин, кой бергиле, жумуштарым бар. Төмөндөгү жагымдуу чыгарма сиздердин урматыңыздарга. Маэстро, «Жүрөгүмдүн нота сөз» деген чыгарманы кабыл алып калыңыздар. Ден соолук үчүн кол чаап турабыз, майрамыңыздар менен! Ша, ша. Ак сүйүмдү арнадым бир сулууга мен, сүйүп дале арбалып келем. Көңүлүмдүн ыргагы эргитип турат, жолукканда ардагым менен. Шайыр көңүлү шаттык билинсин, анткени сен нырым билинсиң. Көңүлүмө түрлүү ой салган, до ре ми фа сол ла сенсиң. Көңүлүмө түрлүү ой салган, до ре ми фа сол ла сенсиң. Өмүр бою сүйүүбүз куттуга толуп, калбаса экен гүл сымал солуп. Арбаганның күч алып жүрчү жанымда, өмүрүмдүн нотасы болуп. Шайыр көңүлү шаттык билинсин, анткени сен нырым билинсиң. Көңүлүмө түрлүү ой салган, до ре ми фа сол ла сенсиң. Көңүлүмө түрлүү ой салган, до ре ми фа сол ла сенсиң. Рахмат, болду, болду, рахмат, жетет. Али Султан. Рахмат, болду, рахмат. Жакшы билет сатыптыр сиздерге, жакшы билет.